Интернет-айдыңында уялчақ депутат Камчыбек Жолдошбаевты сөккөн тасма тарап, ал көпчүлүктүн көңүлүн бурдуруп жатат. Анда депутат мырза бирөөнүн актасын алып какшатып бербей койгон бул айтор тагыраак маалымат жок. Бирок белгисиз адамдар эл өкүлүн ашата сөгүп, карызын доолап жаткандай элес калтырат. Биздин таланттуулар дүйнө элинен сырткары, дүйнөдөгү лидерлердин колдоосуна ээ болуп жатканын сыймыктануу менен айтууга болот. Узаган жумада Анкара шаарында Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоганын катышуусу менен эгемендик жана балдар күнүн майрамдоого арналган эл аралык балдар фестивалы өткөн. Аталган фестивалда быйыл 40 өлкөдөн келген ырчылар жана бийчилер тобу катышып, ал эми Кыргызстанды таанытуу максатында DB ансамбли барган. Анда Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган кыргыз кызы Бермет Жумабекованын ырдаганына өзгөчө көңүл бөлүп, кошулуп ырдады. Орусиялык ырчы Дарагыры кино тастанындагы Бегимай Нырын орус тилинде аткарып чыкты. Бул туурасында аталган кино тасманын режиссеру Айбек Тайырбеков жеке баракчасына билдирди. Ырчыны башкы ролдогу Бегимайдын образы бул ырды аткарууга шыктандырып таасирленткен. Мындан улам ортодо көптөгөн сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөндөн соң ырдын сөзү орус тилине которулуп, ырга клип тартылган. Андан тышкары Дарагыры кино тасмасына аткарылган дагы бир ырды Россиянын башка белгилүү ырчылары ырдап чыгышы мүмкүн. Түркмен президенти аябай катаал адам экендигин дүйнөлүк саясатчылар айтып эле жүрүшөт. Ал сүйлөп жатканда өкмөт өкүлдөрү уктамак турсун, коркуп алаңдап, ажоонун ар бир айткан сөзүн жазып, стенограммага түшүрүп отурушат дешет. Бирок ал киши президенттик кызматынан тышкары эстрада ырлан ырдап, шоу дүйнөсүндө иш козу экендигин айтууга болот. Айта кетсе, 27-28 апрелде Түркмөнстанда өткөн Ахелтекин аргымагынын улуттук майрамында рэп ырдап, көпчүлүктү таң калдырды. Жылкынын Ахелтекин пародасы дүйнөдөгү эң байыркы жана көрктүүсү болуп эсептелет. Окумуштуулар аны азыркы Түркмөнстандын аймагында 5000 жыл мурда пайда болгон деп айтышат. Курбангулу Бердимухаметов аргымакты жакшы көрөт жана аталган майрамдык иш-чарадагы ыры небереси Керимуглу музыкасын жазган Рова чаттуу аргымагына арналган болчу. Эске салсак, түркмен башы буга чейин жаңы жылга карата 3 тилде ырдаган.